Мен оймчем, бул ККМ дүйнөнүн баарында эле бар да. Бул мындай мындай эч кандай жаңылык жок. Эми биз дүйнөдөн артта калып баратабыз бир 10 жыл. Эми жетейин деген аракет болуп атат. Анан кийин мен оймча аягы ККМ кирет. Ал мен оймча эми мен оймча налоговый өкмөт кичине ошол ошону мындай жумуштарын эгерде баягыл ККМ-ди сатып алганынан бардык жагынан жумушту бүтүрсө да, бирок ошол жеке ишкерлерди үйрөткөн жагынан мен айтып ойлоп атам да, мындай начарраак иштеп койду. Түшүндүрүү иштерин мындай жарым жартылай эле кылды окшойт. Анан жөн эле барып эле силер муну коюп койгула дегенинен бүгүн көрдү, андай болбойт экен. Демек каражат бөлүшүш керек. Менин оюмча окутуш керек, барып ордуна барып ошо ККМ-ди кандай колдонот, мүмкүн жарымысы болбосо жарымысынан көбү мүмкүн түшүнүп туруп макул болот. Кеп мындай да, көптөрү ошол ККМ-ди колдонгонду билбейт. Анан алар ойлойт, бухгалтер керек, бухгалтер жалдашыбыз керек. Ошол мыйзамга да киргизишибиз керек. Ошондой баягы финансовый ушундай бир компанияларды түзүп, арзан болуп же болбосо грант алып келип, грант берип, анан кийин 1-2 жыл ошол базарда отурган жана биздин ишмерлерди үйрөтүүгө, же болбосо алардын бухгалтериясын ошол жерден баягы бир 50 кишиби 60 кишиби бир компания ошону бухгалтериясын мындай жүргүзүп турса, ошол жагы менен кетишибиз керек го деп атам да. Эмне үчүн дегенде ККМ-дин өзүнө каршы эмес болуп атпайбы? Ошол ККМ-ди колдонгондон кийин жанагындай ашыкча чыгымдар алып келет да. Бухгалтерлер керек болот. Анан кийин ага өзүнчө бир билим керек болот. Анан кийин ККМ-нин да бир жагы бар да. Эгерде бир ошол жердеги сатып отурган бир жаш кызды келип алып кирип сатып кирип койсо, ал туура эмес басып алса, допустим, 1000 ордуна 1,000,000 деп койсо проблема чыгып калат да. Ошондон коркуп атат деп ойлоп атам. Негизи ар бир маселени чечсе болот. Чечсе болот. Ошол үчүн кече күнү мен ойлоп атам, президент айтканда тайм аут алышты. Эми бул жарым жылда эле болду, жарым жылдан кийин кайра эле ККМ-ди киргизебиз деп отурбастан, мен айткандай иштешибиз керек. Баарыбыз иштешибиз керек. Мен как депутат катары, өкмөт, журналисттер катары баарыбыз силер деле блогерлер болобу, депутаттар болобу, эгерде мамлекеттен бүгүн бир акча каражат бөлүнсө, ай силер деген ушуну мындай күнүгө бир жарым саат эфириңерде берип тургулачы, кантип жасайбыз, кандай кылабыз депчи. Анан мен айткандай компанияларды бүгүн түзүшүбүз керек. Сөз допустим бир ошончо 1000 деген адамга бухгалтерлер табылбайт. Бухгалтерлер табылбайт. Ошол үчүн биз как-то бир ошол проблеманы чечип, грант болобу, мамлекеттен акча бөлөбүзбү, бирок ошондой компаниялар түзүлүш керек финансовый. Алар ар бирөө жок дегенде 100 дөнбү, 200 дөнбү, 500 дөнбү жанагы предпринимательдерди бухгалтериясын баягы 1 жылдай 2 жылдай жасап берип, үйрөтүп, анан кийин көрүш керек да. Негизи мындай коркунуч деле жок, эгерде билсе. А вот билбеген адамдар кичине коопсуздан алат да. Менин оюмча өкмөт элге жакшы мындай бир маалымат бере албай атат окшойт да. Ошону кантип колдонуу боюнча, анын канча пайдасы бар, канча пайдасы жок боюнча элди маалымат жагынан кичине ката кетирип атышат окшойт деп эсептейм. Бирок биз кичинекей комок болобу же чоң ишкер болобу, баарын тең бир нукка салышыбыз керек. Бир нукка салынышы керек, ар бир жаран өзүнө милдеттүү налогун төлөш керек. Ошол налог төлөгөнгө жараша ар бир жаран мамлекеттен ошол налогум каякта, мектебим каякка салынды, тиги дары дармегим каякта, милдеттүү нерселерин сураганга ошондон кийин укуктуу болот да. Ошон үчүн мен туура деп эсептейм. Ар бир ишкер өзүнө тиешелүү налогун төлөш керек, бирок ирет менен болуш керек. Өзүнө жараша, иштеген ишине жараша төлөш керек. И өкмөт элге туура анан масштабына бир жакшы маалымат берип, эл менен ошол жагында жакшыраак иштешсе эл түшүнөт болуш керек деп эсептейм. Анткени кечээки көрдүңүздөр, митингдердин ичинде көбү ККМ-ге каршы болгону менен экинчи суроосу кантип колдонобуз деген.
Налогуйга барсак, налоговый инспекторлар өздөрү даяр эмес. Налоговый инспекция өзү даяр болбосо, бизден эмне сурап атасыңар деген талап болду. Ошон үчүн налог болуш керек, милдеттүү түрдө төлөнүш керек, бирок ага чейин база даяр болуш керек. База даяр болгондон кийин анан төлөбө койсо, сураса болот. Бул мыйзам 6-чы чакырылышта каралыптыр. 6-чы чакырылыштын депутаттары муну караштыр. Салык кодексин кабыл алгандар. Мен 20-чы ноябрь, 15-чы ноябрдан бери эле какшап келатам. Кыйын боюнча базарларда чатак чыгат, эл даяр эмес. Ошон үчүн эртерээк кыйын боюнча иштегиле деп өкмөткө айтып түшүндүрө берип, тилим какшап бүттү. Мындай болуп атат. Салык кызматы элге түшүндүрө албай койду чоң базарларда. Элди бөлүш керек да, Кыргызстанда азыр базарда отурганда элди бөлүш керек деген мындай түшүндүргүлө аны сразу ушул жерден бөлүп алганан бөлүп албай эле. Базарларда отурган эл экиге сатуучуларды соода сатык менен иштегендерди бөлүш керек. Бирөө өндүргөндөр, бирөө соода саткандар. Өндүргөндөргө текстилчилер келет. Буларга башкача ыкманы колдонуш керек. Ал эми саткандарга башкача ыкманы колдонуш керек. Салык кызматын түшүндүрө албагандыгынан эң сонун жакшына кай ККМ салык реформасы токтоп калды. Дагы 6 айга кечең деп атат. Салыкты баарыбыз төлөшүбүз керек. Бул сөзсүз. Бул биринчи. Бул өзгөртүүсүз. Салык болгондо гана бардык нерселер өзгөрөт. Жашообуз өзгөрөт. Бала бакча, мектеп, жолдор бардык нерсе салынат. Салык салбасаң, салык албаса эмне каяктан табабыз акчаны? Ошондуктан ККМ'ди сөзсүз киргизишет, бирок дагы эле түшүндүрө элек. Дагы эле түшүндүрүү ишиндери жүргүзүлө элек. 6 ай бар. 6 айдын ичинде түшүндүрсөк, түшүндүрдүк. Түшүндүрбөсөк дагы балай калабыз. Салыкчылар базарларга барып, мен айтып атам, чатырлар тиккиле, отургула, салыкты жакшы түшүндүргөндөр менен барып элге түшүндүргүлө. Мындай болсо мынча болот. Болгон А-дан Я-га чейинки чындырды түшүндүрүп берип койсунчу. Элге түшүндүрсүн. Сен мисалы эмне менен жармышпасын? Мен мисалы картошка сатам. Сен картошка саткан, алма саткан, чеснок саткан мисалы булар кандай? Андан оптом кийим саткандар кандай? Дордойго тыштан алып келип текстиль киргизгендер кандай? Мунун баарын элге түшүндүрүш керек да. Европадан же Кытайдан товар алып келип контейнерге коюп саткандар кандай төлөйт? Бир контейнерди төрткө бөлүп алгандар кандай төлөйт? Бир контейнердин арендага берип коюп, ээси жыргап жатат, ал кандай төлөйт? Ичиндеги көчө 200-300 сомдон доллардан төлөйм деген кандай төлөйт? Ушуну түшүндүрүш керек. Өкмөттүн салык кызматына бүч деген баа койгом өткөндө. Эгер дагы эле кете ушундай улана берсе, анда салык кызматынын төрагасы кетиш керек кызматтан. Бир салыктын айынан өлкө коопсуздугу ушундай коркунучка келдик да. Бир салыктын айынан бардык жакшы иштерди өкмөт талкалап салды. Ушкат болсун. Президенттин пикири менен кошулабыз да. Раз аткаруу бийлигинин башында президент турат. Өзү айтты, ушул салыкчыларыбыз даяр эмес экен. 24-чү жылдын июлуна чейин деп суроп берди. Биз эми мыйзам чыгаруу органы болгондо байланыштуу көп эле аралаша албайбыз. Канчалык деңгээлде салыкчылар даяр экендигин. Эми туурак чечим болду деп ойлойм мен. Ал эми ушул ишкерлердин, соодагерлердин үнүчү, алардын койгон талаптары бул жаатта. Эми менин оюм, мен как мурун бизнестен саясатка келген ишкер катары сөзсүз салык төлөш керек да. Салык деген бул ошол социалдык жактан муктаж адамдарыбыздын кете турган бул акча да. Салыкты төлөш керек деген мээге сиңириш керек да. Салык сөзсүз төлөш керек. Соода кылдыңбы салык төлөш керек болду ошол. Бул системаны жолго коюу жагычы мисалы талап коюлуп, бирок шарт түзүлбөйт деген сыяктуу пикирлер айтылат. Эми келечекте мына дагы 6 ай срок бербеди, 6 айдын ичинде ошол өкмөт катуу иш жүргүзүш керек да. Катуу иш жүргүзүп, ошол биринчи кезекте алтын ортолукту табыш керек. Анан кийин акырын алып кетсе болот. Биринчи эле элди чочутпай, бизнесмени чочутпай, акырын басыш керек да, тепкич менен өтүш керек бул нерсе.